Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу Алланын аты менен баштап, урматтуу мекендештерим, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хасанул Басир рахматуллахи алейх мындай дейт: күнүгө күн чыккан кезде биз үчүн жөнөкөй болуусу мүмкүн, бирок күн чыккан кезде адам баласы акылын иштетсе, күн чыккан кезде адам баласына бир кайрылуу болот экен. Ал кайрылуу: «Я ибн Адам, ана халкун жадид ва ала амалика шахид, фагтаним минни, фа инни ла ауду ила яумил кыяма». Эй, адам баласы, мен сенин жаңы бир күнүңмүн жана сенин ар бир жасаган ишиңе күбөмүн. Менден пайдаланып калгын, мен кыяматка чейин кайра келбейм, дейт экен. Күнүбүз өткөн сайын биз күндүн өткөнүнө кубанбайлы. Урматтуу мусулман бир тууган, ооба, силер бөтөн элде, бөтөн жерде тыйын тыпыр табайын, бала чака багайын, ата энеме жакшы турмуш курайын деген максатта жүргөн менен, бирок инсандын бул жашоодо эң чоң оборот кыла турган, пайдалана турган, жүгүртө турган эң баалуу нерсе бул алтын, күмүш, евро, доллар, рубль эмес, бул өмүр, убакыт. Ошондуктан жашоодогу эң чоң биздин капиталыбыз бул өмүрүбүз экен. Өмүрдүн баалуулугу аттуу кечебизге 23-май күнү Крокус Сити Холлго сиздерди чакырабыз. Бул жакшынакай кечени биздин Москвадагы Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгынын өкүлчүлүгү уюштуруп жатат. Ошол жерде, иншалла, бул темада тереңирээк түшүнүп жана өмүрүңүздүн баалуулугу кандай баалуу экенин билгиңиз келсе, иншалла, ошол жерде жолугабыз. Мен да келгениме бир канча күн болгонуна карабастан, өзүмдүн мекендештерим менен дагы ошол жерде жолугуп, дагы бир баарлашсам деген үмүттөмүн. Ошол жерде жолукканга чейин Аллага аманат болгула. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.